Үй бүлөңөр менен ар дайым тынчтыкта болгула, дайыма жакшылыктарда жүз көрүшүп жүрө берели. Биз эми ушул жердин адамдарыбыз, баардыгыбыз бири бирибизди көрүп, мындай көргөн жерде сыйлашып, учурашып жүрөбүз. Дайыма эле бири бирибизди кадырлап, сыйлап, эч кандай арабыздан бир жакшы эме, жаман нерселер өткөн жок. Кудайыма шүгүр. Баардык эмеде бири бирибизди поддержка кылып, ушинтип жакшы сөздөр менен жакшы маанайда жүрөбүз да ошончо жылдан беричи. Бул дагы сиздердин берген тарбияңыздар деп эсептейбиз. Силерге терең ыраазычылык билдиребиз, эжекелер. Ар дайым урмат сыйдын үстүндө жүрө бериңиздер. Бизге окшогон окуучуларыңыздар дагы көп көп ушинтип сиздерди сыйлай берсин. Бирок биздин сый урматыбыз сиздер үчүн чексиз. Кайсы жерде болбосун атыңыздарды сыймыктануу менен айтып, сыймыктануу менен эскерип, анан мындай өзгөчө күттүк да ушул күндүчү, эжекелерибиз келе турган күн деп өзгөчө күтүп, даярданып, группадан кайсы канча күндөн бери группаны, негизи Нурбек айтты да, ушундай группаларды ачып атыптыр, ачкыла деди. Анан мен ушинтип эле баштап, группа ачып, анан топтолуп эле, ушинтип мындай тез аранын ичинде бир жакшы нерселер уюшулуп кетти да. Ошон үчүн баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Ушул жерде отурган классташтарым, кыздар, баардыгыңыздар үй бүлөңүздөр менен бактылуу болуп, көп жакшылыктардын үстүндө биргеликте болуп жүрө берели. Ошо сиздерге эмне демекчимин, дагы бир жолу өмүрүңүздөр узун болсун, ыйлайм. Биздин бактыбызга бар болуңуздар, жакшылыктарыңыздарда бизди чакырып, айтып туруңуздар. Биз сиздер менен биргеликте мындай көп жылга чейин катташып, мындай өзүбүздүн энебиздей эле көргүбүз келет да. Себеби дегенде биздин экинчи энебиз сиздерсиздер. Мектепте кандай балалык кезибиз өткөн болсо, ошол ар бир күнү менен, ар бир мүнөтү менен сиздердин эмеңиздер менен мындай байланышып турат да. Көз ирмемдерибизчи, ар бир көз ирмемде сиздер эле.